Жолдошум экөөбүз бир тууган агамдын уулун өзүнүн ыраазычылыгы менен 2 жашында багып алганбыз. Фамилиясында өткөрүп берген. Эми балам чоңойгондо кайра талашып жатат. Алар кайра баланы алууга укугу барбы? Эгерде сиздин жолдошуңуздар, экөөңүздөр башка бирөөнүн баласын багып алсаңыз, башка айтканда сиздин кайнагаңыз баласынан өз ыраазычылыгы менен баш тарткан болсо, бүгүнкү күндө баласын кайра кайтарып албайт. Бул жерде баланын жашы дагы эске алынат. Эгерде бала 10 жашка толсо же 10 жаштан өткөндөн кийин баланын пикири сөз түрдө эске алынат. Бала ким менен калыш керектиги боюнча. Эгерде баланы сизден талашып аткан болсо, сиз сотко баланы өзүңүзгү деп талап берүү боюнча сотко кайрылсаңыз болот. Мен Алай районунан болом. 2,5 жаштагы эгиз кыздарыма айылдын абасы жакпай убактылуу шаарда турам. Балдарыма берилүүчү жөлөк пулду айыл өкмөттөн токтотуп койду. Бирок биздин ага муктаждыгыбыз бар. Ошондуктан аны улантып алсам болобу? Бул боюнча биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомун чыккан. Эгерде үй бүлөнүн жашоо шарты боло турган болсо, башкача айтканда үйүндө кандайдыр бир мүлктөр боло турган болсо, бул жерде балдарга жөлөк пул алуудан четтетилет. Эгерде сиз чындыгында жөлөк пулуңа муктаж болсоңуз, кайрылуу айыл өкмөткө арыз менен кайрылыңыз. Алар жүйөлөштүргөн катынын негизинде сизге жооп берет. Ал катты сиз жогорку органдарга арыздатууну менен кайрылсаңыз болот. Жер тилкемди сатыкка коеюн десем, өкмөт тарабынан берилген күбөлүк туура эмес экен. Ошондуктан жеримди сата албай жатам. Буга ким жооп берет? Эгерде мамлекет тарабынан сиздин жер тилкеңизге документтери ката берилип кала турган болсо, сиз юридикалык фактыны аныктоо боюнча сотко доо арыз менен кайрылыңыз. Арызыңыздын негизинде сизге берилген документ башынан тургулап жазылып берилет. Ал боюнча соттук тартипте иш ашат. Эгерде сиздердин да юристке сурооңуздар болсо, анда төмөнкү телефон номерине байланышып, билдирүү жиберсеңиздер болот.